Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Бүгүн бизде конокто Бактыгүл Кыргыз-Түрк Манас университетинин университетинде окуйт. Өзү да аябай китеп сүйүүчү. Бактыгүл, бизге кош келдиң. Өзүң жөнүндө тааныштырып, анан ушу китеп окуу дүйнөсүнө кантип келип калганың жөнүндө дагы бир аз айтып берсең. Салам Китептөө каналынын сүйүктүү көрүүчүлөрү. Мен Кыргыз-Түрк Манас университетинин 2-курсунда окуймун. Китеп дүйнөсүнө кантип келип калгандыгым боюнча айта турган болсом, мен китеп окушума себепчи болгон бул мен немецкий курстан сабак берген менин эжейим, Нуржан аты. Ага чоң ыраазычылыгымды билдирем. Негизи мурдаттан чын айтканда китеп окуганга кызыкчу эмесмин. Анан ошол немецкий курста окуп жүргөндө эле бир күнү эжейим Ремарк жөнүндө сөз болуп кетти. Анан Ремарктын китеби менде бар, кааласаңар бирөөңөргө берейин, окугула деди. Анан эч ким деле үн чыккан жок. Биз кийинкисинде алабыз деп. Анан ошол жерде эжем менен карап, Бактыгүл, балким сен окуп келип эртең бизге айтып бересиң деди. Анан эжем айткандан мен жок дей албай алдым. Анан алып туруп, ошол биринчи окуган китебим, эми кызыгып мен алып келген ошол китеп «Тень в раю» деп аталат, Эрих Мария Ремарктан. Ошол китеп болгон. Андан кийин эле өзүм китеп окуганга кызыгып калдым. Ал эжем китепти сүйүп, көп китептери бар. Андан бүткөн сайын кайра жаңы китептерди алып, окуп, ошол менен китеп дүйнөсүнө кирип кеттим. Ошол. Кайсы жанрда китептер жагат? Негизинен чын айтсам, мага романдарды аябай жакшы көрөм. Өзүмдүн эң жакшы көргөн жазуучум бул Элчин Сафарлинин китептерин аябай жакшы көрөм. Элчин Сафарлинин китептери мен ойлойм, ар дайым досторума деле айтып жүрөм. Ал Элчин Сафарлин мени тааныбайт, бирок мени түшүнөт. Мен ичимдеги сезимдерди айттырбай билет. Жакшы. Бактыгүл, анда ошо бүгүнкү окуп келген чыгармаң жөнүндө кыска. Бүгүнкү окуп келген чыгармам Генринин аңгемеси «Биз тандачу жолдор» деп аталат. Генри өзүңөр билгендей эле Америкадагы кыскача аңгемелерди жазуу боюнча эң алдыңкы жазуучулардын бири болуп эсептелет. Генринин «Биз тандачу жолдор» деген чыгармасы бул достордун ортосундагы байланыш, биздин тандаган жолдорубуз жөнүндө сөз болот. Ушул жерден кечиресиң, бир суроо. Ушул чыгарма эми О Генриде чыгарма көп да. Эмне үчүн ушул чыгарма сага кызыктуу болуп калды? Себеби дегенде, ошол чыгармаларды окуп атканда мен биринчи мазмунуна эмес, чынын айтканда мен биринчи атына карайм. Чыгарманын атына карайм. «Биз тандачу жолдор» аңгемеси окуганда эле мага аябай кызык болду да. Например, бул китеп бул аңгеме эмне жөнүндө жазылганын аябай мага кызык болду. Анан окуп көрдүм. Себеби дегенде өзүмдө деле кээ бир учурлар болот, же кээде өкүнүп калган учурларым болот. Балким мен ушул башка жолду тандаганымда, балким менин жашоом башкача болуп өзгөрмөк, бир жерден ката кетирим деп ойлоп коем. Анан ошого именно ошол аңгемесин тандагам. Бирок бул аңгемени окугандан кийин дагы түшүндүм. Эгерде мен ошол өзүм өкүнгөн учурда башка жолду тандаганымда, балким жашоом өзгөрмөк, балким мындан да жакшы жетишкендиктерге жетишмекмин деп ойлогон. Бул туура эмес экен. Себеби дегенде, мен кайсы жолду тандасам деле, мен бүгүнкүдөй Бактыгүл бойдон кала берет экем. Өзгөрбөйм. Азыркы жашоом кандай болсо, ошондой бойдон эле калмакмын. Балким бул күнгө чейинки келген жолдорум башкача болмок. Балким мындан жакшы күндөр жашамакмын ортодо. Бирок все равно аягы ушул бойдон эле калмак. Өзгөрмөк эмес. Демек, сага китеп ошондой таасирде калтырды. Мага ошондой таасирде калды. Адам баласы өзү тандаган жолду адаштым же туура эмес кылып койдум деп эч качан өкүнүшү керек эмес экен. Ал боло турган нерсе баары бир боло берет. Сен башка жолду тандасаң деле, эгерде сага ошол нерсе жазылган болсо, анда ал баары бир болот. Анан биз бизге келген конокторго дайыма бир суроо беребиз да. Ошол окуган чыгарманын арасынан бир сага бир өзгөчө бир таасир калтырган бир абзац болушу мүмкүн, же болбосо бир сүйлөм болушу мүмкүн. Сага ошондой бир балким бир фразасы болушу мүмкүн. Сага ошонун арасынан, ошол чыгарманын арасынан бир сага таасир калтырган жери болдубу? Мага таасир калтырган жери бул чыгарма негизинен ошол тандачу жолдорубуз деле эмес, эки достун ортосундагы мамилени да көргөзөт да, кичинекей болсо да көргөзөт. Бул жерде биз
дос тандаганда адашпашыбыз керек экенин дагы ачык көргөзгөн да. Себеби дегенде бул чыгармада досу өзүнүн кызыкчылыгы үчүн, өзүнүн бар нерсесин кысканып, өзүнүн досуну өлтүрүп коет. Анан ошол жерде ал досуну өлтүргөндө бир фраза калат. Ал экөө согуш учурунда, согуш эмес, качып кетип аткан учурда ошол досунун эки досу ат жандар болот алар, бирок бирөөсүнүн аты каза болуп калат. Анан экинчисинин бир эле эки доско бир аты калганда, ал экөөбүз ошондо дос экөөбүз бир ат менен чогуу кетебиз, анан кутулуп кетебиз, анан жашообуз жакшы болот деп айтканда, а тиги досу болсо өзүнүн кызыкчылыгын ойлоп, ал досуну өлтүрүп салат. Менин атым эки адамды көтөрө албайт деген деп айтып, өзүнүн досуну өлтүрүп салат. Аябай баягындай интрига жаратып койдуң. Рахмат, Мактыгүл, ушундай бир сонун маек куруп бергениңе. Сиздерге. О Генринин чыгармалары да аябай ушундай кызыктуу. Дагы окуңуздар, китеп окуганды сүйүңүздөр. Сага дагы бир жолу рахмат. Буюрса дагы ушундай китептер жөнүндө, кызыктуу чыгармалар жөнүндө маек кылып бересиң деген үмүттөбүз. Анда эмесе достор, буюрса кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта болуңуздар, китеп окуңуздар, китеп сүйүңүздөр.